Отун ал, бир кучагын ашык ал, каргыш албай алкыш ал. Ай, каракулжалыктар төрүн бербейт, өлсө көрүн бербейт. Кара кылды как жарган калыс. Ай, аял алсаң ноокаттан, кыйналбайсың оокаттан. Карадалы эр тандабайт, өлөр адам жер тандабайт. Атка бергис кунан бар, эрге бергис жубан бар. Жолоочу болсо атын ал, тоноочу болсо башын ал. Ай, ат айланып казыгын табат. Жигиттин өзүнө караба, сүйлөгөн сөзүнө кара. Ай, жигитке жетимиш өнөр аздык кылат. Жаман болсо катының, ичтен жеген митедей, жакшы болсо катының, табыла берет акылың. Жакшы болсо алганың, аргымак минип тууларсың, жаман болсо алганың, азабын тартып куурарсың. Жалындуу жаштык кезиңде жазгы суудай ташкында. Азамат акылдуу болсо, алганы мээримдүү болот. Душмандын биринчи кадамы — жылмалап айткан саламы. Ай, досум баягыдай эмес, баягыдай болгондо эч нерсеси аягыдай эмес. Жакшылардын талашынан сыр чыгат, жамандардын талашынан чыр чыгат. Эки жакшы кошулса, бири бирин кыйышпайт, эки жаман кошулса, кең дүйнөгө сыйышпайт. Жакшы аял байкап сүйлөйт, жаман аял өйдө, ылдый чайпап сүйлөйт. Жакшы аял таап айтат, жаман аял каап айтат. Жамандын көпкөнү жаман, бучуктун ай өпкөнү жаман. Ай, мурдуңузга карап кычкырыңыз. Калыстар, рахмат деп атат силерге. Макал айтып мелдештик, аягында элдештик. Макал кайдан чыкмак ой болбосо, Экөөң тең кийиз жаратып кайдан чыкмак кой болбосо? Жакшы кыздын башында ыр менен кенч ойнойт, жаман кыздын башында ай сирке менен бит ойнойт. Ай, акылсыздын белгиси кургак кайрат келөпкө, эч убакта жарабайт кургак сөздөн бөлөккө. Шашкан кыз эрге жетпейт, эрге жетсе да этеги жерге жетпейт. Аргымак аттын куйругу бирде жибек, бирде кыл, эр жигиттин белгиси сыртта мырза, үйдө кул. Төркүнү жакындын төшөгү жыйылбайт, Ай. төшөгү жыйылса да тапаны тыйылбайт. Кыз кезинде баары кызыл, жаман катын кайдан чыкты? Обу жок аял орсогу ыйсайт. Ай, таппасаң сыйпалап кал. Келиндин аягынан, койчунун таягынан. Келинди келгенде көр, кемпирди өлгөндө көр. Асыл таштан, акыл баштан чыгат. Эрлүү аял куйрук жейт, таяк жейт, койлуу катын куйрук жейт. Ай, эгер От жаккандыкы, тон тиккендики. Атанын салган жолу бар, эненин бычкан тону бар. Адам адам үчүн табылбас дары. Адамды акылынан, даракты жалбырагынан. Вали, Душман Вали. акылыңа актан чыккан күнөчү.